Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: «Саласатун ла ядхулунал жанната абадан ва ла янзуруллаху азза ва жалла илайхим яумал кыяма». Пайгамбар айтты: үч киши бар деди, үч инсан бар, мейли ал эркек, мейли аял болсун, үч инсан бар, алар эч качан бейишке кирбейт деди. Болду. Пайгамбар айтты, алар эч качан бейишке кирбейт. Демек, бейиштик болбогондон кийин ал тозокулук. Керек болсо, кыяматта Аллах Таала аларга мээрим назары менен тиктебейт. Мээрим назары менен тиктебегенден кийин каардуу, азаптуу тиктейт. Биринчиси ким? Ошол үч инсандын ата эненин назарынан калган инсан, ата энесин какшаткан инсан, ата энесин зарлаткан инсан. Кээ бир кишилер бар, ата энесинин пенсиясы менен жашайт. Атасынын пенсиясын алып ичип коюп, көмүрү жок отургандар бар, зар какшатып. Мына бул бейишке кирбейт. Экинчиси кайсыл? Бейишке кирбеген, Алланын мээрим назарына арзыбаган экинчи инсан кайсыл? Эркектерге окшоп жасанып кийинген, эркектердин кийимин тартып алып кийинген аялдар бейишке кирбейт деп атат. Кагылайын, жамаат, кагылайын, эркектер, айланайындар, аялыңарды аялча кийингиле дегиле. Пайгамбардын каргыштап аткан үч инсандын бирөөсү болуп калып жүрбөсүн жубайыңар жана кызыңар. Эгерде кимдир бирөөнүн, кайсы бир эркектин аялы, жубайы эркектер сыяктуу кийинип көчөгө чыгып жүрсө, демек, бейишке кирбей тозокко кирүүчү аялдын эри сизсиз. Анда намазга келиш керек. Аны мен ичимде токуган жокмун, аны пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: эркек сымал кийинген аялды айтып атат. Үчүнчүсү ким? Үчүнчүсү даюс экен. Үчүнчүсү бейишке кирбей турган, Алланын мээрим назарына арзыбаган инсан ал даюс. Ким ал даюс? Сахабалар сурашты: «Фама даюс, я Расулаллах?» Даюс деген эмне деди? Пайгамбар айтты: Бир риваятта: анын үйүнө кайсы эркек кирип чыгып атканына назар салбай эле, кирип чыга берсин деп кол шилтеп койгон же аялынын колунан кармап атканда кызгана албаган эркек жаннатка кирбейт. Апасына, жубайына, эжесине, карындашына, кызына кайсыл бир чоочун эркек кол узатып, аны менен тамашалашса, юқир, тамашалаша берсин. Азыр заман ушундай, 21-кылым, өнүккөн өлкөдө жашап атабыз, кармай берсин анча мынча деген эркек жаннатка кирбейт.